Бишкек шаарынан Кудайбергенден 4 сотук жер менен газ, суу, свети бар болгон ушул квартира бизнеси сатылат, туугандар. Ар бир эшиктен киргенде эки бөлмөдөн, бүт баардык шарты киргизилген. Жалпы үч квартира. Учурда квартиранттар жашайт. Отопление системасы бүт баары орнотулган. Ар бир квартиранын ичине суу, свети кирген, счетчиктери орнотулган, центральный таза суу дагы бар, газ келген, төрт чарчы туура формада тосулган. Так дарегин айтып өтсөк, так дареги Балбан Таймаш, 9-көчө, анан 1/8А дарегин терсеңиздер, мына бул кошунанын дареги чыгат. Ушунун өйдө тарабындагы көчө тарабы пескоблок менен тосулган, газ линиялары тартылып келген, көчөгө жарыктандыруу келген, интернет кабель келген. Бул тарабынан ушул дарбаза, калиткалар дагы жаңы жасалып орнотулган. Мындайча айтканда, жер аянты төрт чарчы тосулган, даяр. Келип кошумча курулуш, чоң үй салам десеңиздер, ушу маңдайына эле килтейтип сала бересиздер каалагандай проект менен. Ал эми мына бул үч эшиктүү үч батир сиздерге келечекте дагы кайра квартирант киргизсеңиздер болот. Бүт баардык шарты бар экен. Ички шартыны мына бир бөлмөсүн тартып көрсөтүп койдук. Киргенде прихожка, ары тарабында кенен, суу, свети ичине кирген. Анан сол тарабы, бул жагы бир кенен болгон өзүнчө бир бөлмө, спальный бөлмөсү болуп калат. Ар бир эшик өзү ушу бронь эшиктерден орнотулуп, пластик терезелерден коюлуп, бул курулуш өзү бышык турган. Анан сырты жылууланган. Мындайча айтканда, узунунан бир 20 метрлик курулуш болгон да. Мына биринчи эшиктен киргенде бул жагы мынандай отопление системасы, топка. Топканын ичи дагы аябай кенен. Тетиги жагынан көмүр менен, кааласаңыздар, электр энергиясы менен жаксаңыздар болот. Газды өзүңүздөр туташтырып аласыздар. Центральный таза суу бул жагында бар. Сырткы ажатканасы дагы курулган, даяр. Мынакей, бул жерден таза суу чыгат, көрдүңүздөр. Сатыла турган баасы 65 000 доллар, кеми бар. Техпаспорту бар, юридикалык жактан таза экен. Бул жагынан ушу 20 тонналык контейнер сиздерге калат. Анан мына бул жагы тоокканасы. Чек ара тетиги еврозабордун бүтүшүнөн бул тарабы пескоблоктун бүтүшүнө чейин, ошондо 20га 20 квадратный участок экен да, туура төрт чарчы формада. Анан фактически бир аз андан чоңураак чыгып калышы мүмкүн. Ээси менен чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар, байланышасыздар. Баасы 65 000, кеми бар. Так ориентирин айтып кое турган болсом, Профсоюзный көчөсүнүн ылдый тарабы, Кудайберген базары, Геология деп коет. Профсоюздан ылдый эле Патриса Лумумба менен түз жүрөсүздөр, Геологиядан өтөсүздөр. Бир аз өткөндө Сакура деген фит центр бар, только Хонда Фит унааларына запчасть саткан дүкөн. Сакуранын жанынан эле батышты көздөй бир аз бурулуп, бир 500-600 метр жүрүп келсеңиздер, ушул көчөнүн эле сол тарабында күнгөй бет, төрт чарчы, 4 сотук жер аянты болуп калат. Ээси менен чалып байланышасыздар. Локациясыны сиздерге WhatsAppтан дагы жөнөтүп коет. Ушул жерге келе бересиздер. Бир эле центральный канализация келе элек, калган бүт баардык шарты бар: септиги дагы бар, газы дагы келген, суу, свети бүт баардыгы келген.